Бүгінгі күнді төбұрчақ продукциясының потенциалдық мүмкіншіліктерін кеңейту мақсатында төбұрчақты Индияға экспорттау үшін бірқатар жігерді әрекеттер көрілуді. Индияға төбұрчақты экспорттау товардық қоштаушы документтердің системасын актуалдаштыру темасы бойынша Талас шарында тегерек стол ұйыштырылды. Фасол бойынша кластер түзілген, кластер бойынша алқағандағандай шалпарасты қошы жөнінде сөйлестік. Қошы жөнінде малды үйреншілік, фасол бойынша үйреншілік мәселесінде сөйлестік. Негізге азыр ұшы ассоциация ұз бар, ассоциация менен қошы ұшы тез-тез жұмыс алпарып, айын шаруа министрлігімен жұмыс алпарып, іштерді тез-тез қимылдатып, ал бойынша дағы ошол эле кластердин негизинде азыр ошо фасоль өндүргөн фермерлерге да кредиттер ачылат. Ошо боюнча да ошо сүйлөшүп ошолор да тез арада ошол мындай фермерлерге пайдасы тийсин деп ошо жөнүндө да сүйлөшүп ошол маселелерди талкууладык. Төбүрчакты Индияга экспорттоо үчүн Индия мамлекети төбүрчактын табигыйлыгын тастыктаган ГМО жок деген сертификат талап кылууда. Аталган маселени чечүү багытында учурда тиешелүү мекемелер тарабынан жигердүү аракеттер жүрүп жатат. ГМО жок деген лицензияны азыркы учурда департамент көзөмөл борборунда Бишкекте берилип баштады. Эми биз дагы ошону киргизгенге уже аракет кылып атабыз. Биздин оборудованиебиз бар, приборубуз бар, прескурант түзүп койгонбуз. Эми биз тесттерин алып, анан кийин аккредитацияны, эң негизгиси аккредитациядан өтүшүбүз керек да, лабораторияны өткөрүш керек именно ошол ГМО жок деген протоколду бериш үчүн. Биздин лаборатория аккредитованный болгон күндө гана башка өлкөлөрдө признавать этилет да. Мындай проблемалар болуп атат да мисалы. Анан эми тигилер законго таяйт, биз болсо экспортировать этишибиз керек, грузду жөнөтүшүбүз керек деп ошодо болуп атат да. Индиянын импортный талаптары бар экен. Ошо ГМО сертификат бизде аккредитованный лабораториялар болсо дагы мындай аккредитованный орган жок болуп атат да, бере турчучу ошо сертификаттарды. Мисалы санэпидемнадзордун астында лабораториялар бар экен, ошо өткөрүүчү ГМО анализди, бирок эмеси полномочиясы жок. Алар тиги карантин растений, защита карантин растений ошол немеге шилтеме кылып атышат, ошолор берсин деп. Бүт дүйнө жүзүндө мындай практикалар экен, Минздравдын астында бериш керек экен да. Минздрав соответственно ошо санэпидемнадзордун астында. Биздин продукция жакшы, ГМОсу жок, бирок баары бир нерсе кагаз түрүндө көрсөтүп коюшат.